О, классташ, классташ, кандайсың, досум? Ассалам алейкум, кандайсың? Жакшыбы, кандайсыңар? Общий салам, общий. Мен айылдык классташ болом бияктын. Жылып аласың, досум, ар жака жылып алчы. Ассалам алейкум. Классташ Азымбайский, мындай кичине мындай кыргызча эле той бербейсиңби, элдин баарын чакырып, айыл апаны чакырып, ресторанды толтуруп дегендей, кичине мындай бата алыш керек болчу да. Силер болсо 10 чакты кишини чакырып эле, таза эле европеец болуп алыпсыңар. Эмне, элдин баарын чакыргандай бияка айыл беле? Э, Шуке, сенби? Тааныбай калчудай болуп, итальянец болуп алыпсың го. Сен эмне карып алгансың эрте эле? Эки жаш бизден кабат элек болсун да. Эки жаш кармашкан үзүлбөсүн, бакыттуу болгула. Анан Азимбайскийге айтарым, могу аялды, аял кишини башынан кармаш керек да. Катынды дейт башынан, баланы дейт жашынан дейт, Азимбайский. Болбосо мойнуңа минип алат аял киши. Жөн чай. Башынан кармап алсаң, мендей болуп каласың да просто. Ушу айылдыктарды чакырып эле койсоңор болмок. Мен да сүйлөп коеюн анда, доске. Эмне дейбиз? Айшка экөөң бактылуу болгула. Анан биякта жалаң интеллигентный адамдар отурабыз, мындай. Айылдыктар жөн эле койсоң, действительно. Менин атыман экөөңөргө Италияга путевка. Кечиресиздер, кечиресиздер, мага бирөө чалып атат. Алло, азыр чалып коймой эле. А биз эмне, айылдыктар шаардыктарга окшоп эмне, белек бере албайт дейсиңби? Между прочим, айылдыктар от души берет подаркаларды. Досум, эки жаш бактылуу болгула. Биздин атыбыздан, жеке менин атыман заводдон жаңы чыккан масло, Кыргызстанда пробеги жок автомобиль. Guten Abend, gut Nacht, mit Rosen bedeckt, mit Näglein besteckt, schlupf unter die Deck. Morgen früh, wenn Gott will, wirst du wieder. Эч нерсең жок эле, кайсы машинеңди берген атасың? Ой, коркпочу, коркпочу. Мен деген ЦУМга барып 500 сомго соода кылгам өткөндө. Анан чектин ордуна мага купон берди. Ошол купондо машина ойнотот экен. 30-декабрь күнү машинаны утабыз дагы, буларга берип коебуз, болду. Ай, жакшы экен, э. Ай, тиги намаздардын тоюна барып деле элдин көзүнчө ошентип айтып койбойлубу. Машина берип атабыз деп мактанып коелубу? Ооба да. Чын эле, биз берип аттык беле машинаны, ЦУМ берип атат деп туурабы? Ошо да. Кимиси утса, ошонусу утсун, э.